Мына жети сегиз бала менин инимди сабашып, анан иним өтүп кетти. Көлүбүз бар, көк жайыгы көздөрдү караткандай, көлдүн жээги көйгөйлөрдүн көп түрүн жараткандай, кайталанып кайра кайра уруш жаңжал кандуу көлгө капысынан айланып бараткандай, көпчүлүккө көйгөйлүү таң аткандай, көкүрөктөн токтоосуз кан аккандай, кан төгүлүп, жан чыгып турса, көлдөн көрөм деген туристтер келет кандай. Көктүгү тамшандырып аалам сугун, көрүнөт Ысык көлүм космостон. Кыйын болуп, кыргыздар бирибизге кыянаттык кылуудабыз коркпостон. Бир кумалак бир карынды чириткендей, бүтүн көлдү бүт бүлдүрүп албайлычы. Туура эмес кылган кылык адат менен тарыхта да жамандалып калбайлычы. Барктап баалап көлүбүздү көрүш үчүн бизге келет көп конок, мейман дос деп. Келгендерди ур токмокко алып жатып, кантип анан мактанабыз, айтып кооз кеп. Талпадагы уруштан өлүм болуп, Талас көл деп бөлүндү баягыда. Эки экиден жакалашуу уланып, эркек бүтүп мушташты аялды да. Мекендештер, токтот, болду, ойгонгун. Мен көлмүн, сен Талас деп бөлүнбөй, биригип бир муштумдай түйүл кыргыз, башкаларга бандит кыргыз көрүнбөй. Сиздин 87 сомуңуз Кыргызстандагы коррупция менен күрөшүүгө кандай жардам берет? Анткени «Айтайт десе» каналынын миссиясы — Кыргызстандын элине кызмат кылуу, элдин үнү болуу. Биз силердин көзүңөр менен карап, кулагыңар менен угуп, чилистендердин карасантай схемаларын ачыкка чыгарабыз. Аларды сиздер менен биздин кызыкчылыгыбыз үчүн, азыркы эркин Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштөөгө мажбурлайбыз. Эркиндик берилбейт, ага жетүү керек. Ал үчүн күрөшүшүбүз керек. Патреон жөнүндө толук инструкцияны видеонун алдындагы шилтемеден көрсөңүз болот. Патреондон бизди колдоңуз.